Туугандар, ассаламу алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизди дүйнөнүн бул бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан ургаачы токту козулар сатылат. Жакшылап назар салыңыздар. Эгерде жаккан болсо, жакты деген лайк кнопкасын баса кетебиз, достор менен поделиться кылып бөлүшөбүз. Жакшы гени бар ургаачы козу издегендер ушул козуларды көрсөңүздөр болот. Ала Тоо породасындагы ургаачы токту козулар жоон жолуп келген, куйруктары жакшы, жүндөрү дагы жакшы. Мына ушундай жакшы ургаачы токту козулар бири биринен өтөт, туугандар. Тайлак агабыздын короосунан өткөндө дагы чыгардык эле, эгиз козулардын арасында көрүнбөй калды эле. Бүгүн келип отдельный видео кылып атабыз, бир катар көрсөңүздөр болот, айдап дагы көргөзүп беребиз. Туугандар, бул жерде үч кочкордун козусу экен: Красавчик, Чолок жана Калта деген кочкорлордун козулары. Айдап дагы көргөзүп берели. Баары жакшы, бир типте десек дагы болот. Кой кылсаңыздар, ушундай козулардан алып кой кылсаңыздар да болот. Туугандар, баалар келишим баада, номерди калтырып коебуз, байланышып өзүңүздөр толук маалымат алсаңыздар болот. Бири биринен өтөт, туугандар, караңыздар ай, машалла. Дареги Жалал Абад облусу, Манас шаары, Чолок Тирек айылында турат. Келип жеринен көрүп, соолашып сатып ала бересиздер. Лайк, поделиться. Жакшы гени бар, линиясы бар кой издегендер ушул жерге келип көрсөңүздөр болот. Ушул козуларды алып кой кылсаңыздар болот. Туугандар, караңыздар, жакшы кочкорду аласыздар, жакшы линиясы бар, соолуктар болот десек дагы болот. Туугандар, буюрса, жакшы кочкор коюп, козуларын алып, чарбаны баштай бересиздер.